доллар түштү товарлар эмнеге арзандабайт президенттин жообу дүйнө жүзүндө тамак аш боюнча эң арзан мамлекет бул кыргызстан мындай пикирин президент садыр жапаров кабар маалымат агенттигине берген маегинде доллардын куну төмөндөсө дагы бензинге башка азык түлүккө жана товарларга болгон баалар эмне үчүн арзандабайт деген суроого жооп берип жатып билдирди анда президент кошуна мамлекеттер эле эмес дүйнө жүзү боюнча салыштырып көрсөңөр тамак аш боюнча эң арзан мамлекет бул кыргызстан изилдеп салыштырып көрсөңөр толук ынанасыңар бир гана күйүүчү май боюнча казакстан менен россияда бизге караганда арзан бирок бул мамлекеттер нефтинин чордону экенин унутпашыбыз керек өздөрүн эле камсыз кылышпастан башка мамлекеттерге дагы экспорт кылышат деп жооп берди булак репортер kg Қытай қырғызстан өзбекстан темир құрылышына құрылышына путин каршы Өлкі өлкө садыр жапаров Қытай қырғызстан өзбекстан темир жолының құрылышы құрылышы тууралуу пикирин билдирди ал кабар маалымат агенттигине берген маегинде аталған темир жолдун құрылысына орусия тараптын позициясы тууралуу айтып владимир путин менен бул маселени жарым сааттай талкуулаганын билдирди ооба чындап эле бул темир жолду курабыз дегенге 20 жыл болду бирок такыр эле башталбай келген кыргызда саттай албай ийнеден көрөт деген жакшы сөз бар буга чейин эч ким россия тарапка бул жол бизге ава менен суудай керек экендигин түшүндүрө алышкан эмес кечээ жакында жккунун саммитине барганда владимир владимирович менен жарым саат ушул темада сүйлөштүм акырында ал киши бул темир жол бизге ава менен суудай керек деген түшүнүп эч каршылыгыбыз жок силерге керек болуп атса сала бергиле деген позициясын билдирди кудай буюрса быйыл долбоору бүтсө эмдиги жылы баштайбыз долбоор үч тараптын катышуусу менен даярдалып жатат бул жол салынса биз туңгуюк мамлекеттен чыгып транзиттик мамлекетке айланабыз жумуш орундары болот экономикабыз дүркүрөп өсөт кече эле тышкы карыздарыбызды кантип жабабыз деп жаткан санаабыздан арыла турган кумтөрдөн кийинки дагы бир финансылык булагыбыз пайда болот демек эч кам санабагыла алдыга кетип бара жаткан жолубуз түз келечегибиз кең тынчтык болуп турса баары жакшы болот деп кошумчалаган президент белгилей кетсек қытай кыргызстан өзбекстан темір жолының курулушу быйыл күзүндө башталары айтылған. Бұлақ марал фм Шыршыф менен іштеген айрым депутаттар азыр парламентте отурушат садыр жапаров президент садыр жапаров кабар маалымат құрған құрған маегинде үй қамағына алексей Шыршыфтың маселесіне тоқтолып, алексей шышевко байланышкан талкуулардын аяғы азыркыга чейин токтобой келет шершевтин схемасы деген сөздөр парламенттин жогорку трибунасынан тартып соц тармактарда да айтылууда бул боюнча сиздин комментарийиңизди уксак деген суроого мындай деп жооп берген биринчиден парламенттин табияты ушундай болот бир нерсени тактап чын бышыгына жетпей туруп эле сөздөр айтыла берет ар кандай деңгээлдеги депутаттар бар да тазасы бар таза эмеси бар дегендей бир чети парламент сүйлөй турган институт сүйлөп тургандары жакшы экинчиден ширшев менен эки миң онунчу жылга чейин бир туугандай болуп бирге иштеген айрым депутаттар азыр парламентте олтурушат эл шайлады да эмне кылабыз эки миң онунчу жылга чейин кайдан канча уурдаганын ширшев айтып койбосо экен деген ой санаа басып жатса керек ошол үчүн парламенттин трибунасынан ызы чуу салып жатышат ширшев менен схема түзүп аны менен иштешкидей мен максим же айдар эмесмин тескерисинче Ким де ким аны менен схема түзүп иштеше баштаса мейлі ким болбосын бары камалат мурдагы заман жоқ. мындан ары канча уурдасаң ошоны жүз эселеп казынага төгүп берип анан құтыласың. кече жакында эле миң доллар пара ала койгон бажычы камалып жүз миң доллар төгүп құтылып чыкты жыйырма миң сом пара алып кармалган жол кайгул кызматкери эки миллион сом төлөп үй камагына чыкты мунун баарын укмк ички иштер министрлиги баш прокуратура көзөмөлдөп турат албетте коррупцияны жүз пайыз тыйып койдук дегенден алысмын биз билбей же көрбөй калган кылмыштар көп эле болушу мүмкүн бирок бийлик башындагылар мурдагыдай схема түзүп паракорчулукка уурулукка эч качан аралашпайт ал эми соц тармакта жазып жаткан мекендештериме айтарым менин таза иштеримден эч качан үмүтүңөрдү үзбөгүлө мага байлыктын кереги жок башкаларга окшоп президент боло калып эле үч төрт жылдан кийин мультимиллиардер боло калуудан алысмын шешевти кабыл алып ал билген маалыматтарды алып жатамбы демек кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн керек акаевти чакырып кабыл алдымбы демек бул дагы мамлекеттин жалпы элдин кызыкчылыгы үчүн аба менен суудай керек болгон бул маселелер боюнча бир аз убакыттан кийин кенен айтып берем ал эми бакиевтерди актаганы жатат деген айрым чагымчылдардын сөздөрүнө көңүл бурбай эле койгула бакиевтерди эл унутканына он эки жыл болды. алмазбек атамбаев менен исмаил исаков эле унута албай коюшту бакиев дайыма мокочо болуп экөөнүн түшүнө кирип турат окшойт күлүп булак репортер kg